Мугалимдер эми жаңа әдістікке ей болалат. Жалпы билим беруші мектептерде іштеп жатқан мугалимдер квалификациясын жоғарылату жана қайра даярдоо арқылуу қошымча билим беруіні жүргізгөн Қырғызстандағы педагогикалық мамлекеттік жоғарқу оқу жайы мугалимдерді оқытат. Бұл мектепке чейінки мекемелер жалпы билим беруші мектептер жана кесіптік билим беру мекемелері үчін квалификацияны жоғарылатқан жана Кайра даярдаган Кыргызстандагы бирден бир мекеме. Мугалимдер 1,5 жыл окуу менен өз кесибинен башка адистикке ээ болуп диплом ала алат. Алар иш ордунда иштөө менен сырттан окуйт. Ошондой эле мугалимдер бири-бири менен тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Окуу жайда кошумча 15 адистиктер боюнча кесиптик билим берүү жүргүзүлөт. Окуу жай мектептерде окуу усулдук жардамды күчөтүү, билим берүү мекемелеринин адистеринин мугалимдеринин квалификациясын жогорулатуу максатында 1945 жылы республикалык мугалимдердин билимин өркүндөтүү институту катары ачылган. 2016 жылы Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институту болуп кайра түзүлгөн. Республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунун максаты квалификацияны жогорулатуу, кайра даярдоо жана тил саясат өркүндөдү. Азыр мектептерде эң чоң көйгөй баягы өз адистиги боюнча иштебей аткан мугалимдер өтө көп болуп атат да. Эми ар кандай шарттар менен бөлөк адистикке ээ болуп, бирок ошол эле мезгилде ошол адистиги менен иштебей аткан мугалимдер мектепте көп болуп атат да. Мисалы өзү физиканы бүтүп, бирок башталыч класста сабак берген, же болбосо кыргыз тилчи болуп орус тилди берген, орус тилчи болуп алып кыргыз тилди берген мугалимдер көп болуп аткан. Бирок бул баягы финансылык акы төлөө мезгилине келгенде баягы ар ким өз адистиги боюнча сабак бериш керек да. Бирок бул көйгөй боюнча кала берген. Көп мектептерде ушундай өз адистиги боюнча иштебей аткан мугалимдер өтө көп да. Анан ошол максаттагы жанагындай кыйынчылыкты жоюш үчүн атайын бул министрликтен да тапшырма болгон. Анан ошол максатта биз баардык республика боюнча ушундай окууну жүргүзүп атабыз азырчы. Баткенде биз атайын ушу Баткен мамлекеттик университетинин жетекчилиги менен атайын келишим түзгөнбүз. Ошо келишим боюнча алар эмеге барып отурушпайт, Бишкекке барып отурушпайт. Ушул окууну ушул Баткен мамлекеттик университетинин базасында эле өтүшүп, анан ушул жерден эле баягы эмесин алып кете алышат. Тиги адистиги боюнча дипломун алып кете алышат. На протяжении многих лет я работаю там уже заучем школы. Мен көп жылдан бери жекеменчик мектепте директордун орун басары болуп иштеймин. Бирок кесибим боюнча мектепке чейинки даярдоо боюнча тарбиячы. Биз азыр баарыбыз абдан кубанып турабыз. Анткени биз кыска убакыт аралыгында окуп, кайрадан жаңы адистикке ээ болууга мүмкүнчүлүк ала алдык. Окутуунун Баткен мамлекеттик университетинде жүргүзүлө турганы да бизге ыңгайлуу болду. Анткени бул жакта биздин жумушубуз бар. Балдарга билим тарбия берүүдө чоң жоопкерчилигибиз бар. Ошондуктан биз баарыбыз ыраазычылык билдиребиз. Только за учебный процесс, но и за воспитание детей.